Кыргызстанда кыйноо көрүнүшү токтобой жатат. Ушул жылдын 5 айында эле кыйноо фактысы боюнча башкы прокуратурага кайрылган 167 арыз келип түшкөн. Алардын 12-сине прокуратура кылмыш ишин козгоп, 4-ү сотко өткөрүлдү. Акыркы 13 жыл ичинде Кыргызстанда кыйноо фактысы боюнча бир гана сот өкүмү чыгып, кылмышкер жоопко тартылды. Ушундан уламбы айыпталуучулар жаза албай жатканы айтылууда. Следствие жүрүп атты, эң артында минтип жабылып келди. Жыйынтык болгон жок. Ошол бизди жоктон пайдаланып, милицияканага алып барып, муну коркутуп, үркүтүп, мойнуна койдуруп, жаздырып алышыптыр. Удар был, туп, ссадины были на плечах. Кыргызстанда кыйноолордун 80% күч түзүм кызматкерлери тарабынан жасалат. Бул кыйноолордун алдын алуу борборунун атайын жүргүзгөн изилдөөсүнө аныкталган. Кызмат адамдарынын кыйноолорунун курмандыгы болду деп айтылгандарга аскердин табышмактуу өлүмү да кирет. Маркум жоокердин жакындары анын өлүмүнө командирлеринин көрсөткөн ыдыгы түрткү деп эсептешет. Анткени аскердин денесинде кыйноо белгилерин экспертиза аныктаган, бирок бул иш 4 жолу жабылып калган. Карады, чыгарды. За 2 часа ребенок был избит тупым предметом в теменную висковую часть. Удар был, туп, ссадины были на плечах. Это за 3 дня, за 5 дней. Егінде сыйрылғанда, жана қолын мұштымындағылар, бұл асын атқанда пайда олшы мүмкін. Башындағы ссадиналар, бұл шачын бритва мен алып атқанда пайда олшы мүмкін деп тұрып, жауап қойшады. Ақиқаттық жоқ. Бұл практикада судья деле адам, ал эми адам баласы сөзсүз түрдө каташылык келтирүү мүмкүнчүлүгү болуп калышы мүмкүн. Кыйноо доогерлер тарабынан да көрсөтүлөт. Буга мисал жакында эле Сузакта катталган өспүрүмдүн өлүмү. Уурулукка шектелип кармалган баланы жабырлануучу тарап уур токмокко алып, күнөөсүн зордоп мойнуна алдырган деп айтылат. Анткени маркум жазып калтырган катта уурулук кылбаганын, акча жоготкон адам сабап, андан соң милициянын сурагында мойнуна алганын белгилеген. Саат 2:00 бак калып барып, 10,000 сомду сен алдың деп, чылык менен кийимим көтөрүп, 10-15 жолу саап анан башыма, бетиме 5-6 жолу чапканда көзүм караңгылашып кеткенде өлтүрүп коёт окшойт деп мойнума алгам. Милицияканага баламы эч ким, ата энеси жок, же туугандары жок, же бир эжекеси жок. Ошол бизди жоктон пайдаланып, милицияканага алып барып, муну коркутуп, үркүтүп, сабап, анан кийин мойнуна койдуруп, жаздырып алышыптыр. Балам кийин мага айтты: ата, менин жанымда эч ким жок болуп калды, сиз болгонуңузда мен ошентип жазбайт болчумун, мен сабап ушинтип неме кылышты. Укук коргоочулардын билдирүүсү боюнча кыйноого көбүнчө социалдык шарты оор жарандар кабылышат. Себеби ишти аягына чейин ачыктоого алардын даремети жетпейт. Кыйнаган бул мыйзамсыз, эл аралык нормалар менен да тыюу салынган. Ал эми кыйноо бул кылмыш болуп эсептелет. Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза Кодексинин 111 беренесинде кыйноо көрсөтүлгөн. Ошондой эле 305-нин биринчи эскертүүсүндө дагы кыйноо үчүн кызмат адамдарынын жоопкерчилиги көрсөтүлгөн. Эгер укук коргоо органдары, тиешелүү тергөө органдары же болбосо ыкчам органдар кандайдыр бир адамга карата кыйноо фактысы катталып ал далилденген болсо, анда сөзсүз түрдө кылмыш жаза жоопкерчилигине тартылууга тийиш. Кыйноо кылгандыгы үчүн. Айыпты кыйнап кыстоо жолу менен моюнга алдырууда ар кандай ыкмаларды колдонушат. Мисалы, айыпталуучунун башына желим баштык кийгизип думчуктурат, тырнак астына ийне саят, бөтөлкө менен суу куюп башына урат же болбосо электр тогун карматат. Жогорудагы ыкмалардын баары денеге так калтырбайт. Мындайда мыйзамсыз аракетти далилдөө кыйын. Мындай дары учурдар аябай көп болуп атат. Анткени эң биринчи малда ал шектүү адамды кармап келгенден кийин опер кызматкерлер аны эч ким менен сүйлөштүрбөй, канча бир саат өзү менен чогуу ала жүрүшөт. Ошол малда, именно ошол малда оор токмок алынышат. И басым, кысымдын негизинде биринчи алгачкы көрсөтмөлөрдү ала алышат. Ошолорду алар именно айыпка негизди кылып аракет кылышат алганычы. Сөзсүз түрдө кыйноо болду дегенде анда ушул иш боюнча тергөөчү тарабынан сөзсүз түрдө соттук медициналык экспертиза дайындалат, соттук психологиялык экспертизалар дайындалат.
анын натыйжасында, анын кортундунун негизинде эстик тастыкталбай кала турган болсо, ошол эле учурда келтирилген далилдерге карайт, ошол эле учурда анан кийин кылмыш козгоодон баш тартылышы мүмкүн. Тастыкталса, кылмыш иш козголушу мүмкүн. Эми мындай да, мен төмөндөгүлөргө токтолуп кетким келет. Тергөө учурунда тергөөчү тарабынан ушундай кыйноолор жүргүзүлдү деген учурлар көбүнчө кездешпейт. Эми көбүнчө жана опер өкүлдөр тарабынан ушундай кыйноолор, ушул кыйнап мени ушундай көрсөтмө берүүгө мажбурлады дегендер болот да. Эми алар тоже текшерилүүгө жатат. Текшерилип, текшерүүнүн натыйжасында эгерде далилдер жетишерлик түрдө боло турган болсо, сөзсүз түрдө иш козголот. Мындай учур кездешпейт деп айтуудан алысмын. Айрыкча кыйноо учурларын ачып, тергөөчүлөрдү жоопко тартуу керек. Бирок айрым укук коргоочулардын баамында Кыргызстанда адам укуктары эл аралык келишимдерде көрсөтүлгөндөй деңгээлде корголбой жатат. Деген менен өлкөнүн баш мыйзамына ылайык ар бир жарандын укугу тийиштүү деңгээлде корголушу зарыл.